Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу футзал сүйүүчүлөр! Чыңалышта өтүп, ар бир команда бир катар кооптуу абалдарга ээ эле. Медетбеков Урматбек, сегизинчи Жанкорозов Жыргалбек, 22-чи Куланбек уулу Канат. Жана азыр бул арада кайрадан Өнөр командасы эсеп сандарын ачып отурат, 20- катар сан менен ойногон Өнөр командасынын эң бир керек чабуулга кошууда. Кайрадан Жетибаев, узатылган сокку, Тургунбаев, Жетибаев топту калтырды, Астаркулов узатылган, албай калды. Шамонин топто, кайрадан катачылык, Нурбек уулу бошкотту, Батырбек уулу сокку узатабы, жок, чыгарып берилген пас, бош калган дарбаза жана Жетибаев. Дал ушундай биринчи тайм жыйынтыкталды. Чыгарып берилген пас, Исаковдон сокку коргоочуларга тийип калды, Турунбеков болчу. Карго командасы бул жерде эсеп сандарын кошот балким. Астаркулов Тургунбаевке топту калтырды, кайрадан Астаркулов, алыстан сокку, Батырбек уулу бир оюнчуну оңой эле жазгырды, Орозбеков сокку, дарбаза мамысы, кайрадан кошумча сок, калыстын ышкырыгы үнсүз. Өнөр командасы чабуулда, Намазбек уулу, узатылган сокку жана таамай болгон жок. Барышууда жана Астаркулов бир эмес эки оюнчуну алдап өттү, чыгарып берилген пас, узатылган сокку, Нурбек уулу ага каршы Астаркулов, Нурбек уулу кандай гана керемет алдап өтүү, Токтомажинов дээрлик бир аз чабуулду уюштуруу аракетин оңдошу керек. Нурбек уулу, узатылган сокку, бул эми оюндагы жана Батырбек уулу бош калган дарбазага сокку, таамай эки жолу жеңишке жетишти.